Ассаламу алейкум, достор! Саламатсыздарбы? Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам, достор. Бүгүн сиздерге заказ менен алынган Hyundai Staria унаасын тартып көргөзөм. Бул унааны Москвадагы мекендешибизге алып бердик. Москвага жолго чыгат. Hyundai Staria, 9 орундуу, 2022 жыл 5 айда чыгарылган машина өтө жакшы абалда. Москвага барып, ошо такси кызматына жумушка кирет. Таксиде ошо комфорт плюс анан минивэн тарифтеринде иштесе болот. Эгер сиздерге да ушундай унаалар керек болсо, заказ кылсаңыздар болот, карап таап алып беребиз. Машинаны бир катар көргөзсөк, бул жерде бесключевой доступ, повторитель поворотниктери бар. 2022 5 айда чыгарылган. Бул жагы электропакет, орундуктар ушундай электро кыймылдаткычта, ушундай черный кожаный салон, бул жакта мультируль. Ичи аябай кенен, самолет деп койсок болот, туугандар. Алтырган бул жакта круиз контроль, голосовое управление, выдержание полосы, бул жакта автостоп, подогрев руля, электроручник бар. Машина өтө жакшы абалда, туугандар. Бул жакта монитор, задний камера бар, алдында да, артында да парктрониктери бар. Ушундай кнопочный автомат коробка, бул жакта подогрев обдувтор бар, драйв мод, автохолд, видео көзөмөл, алдында, артында парктрониктери бар, климат контроль дегендей. Ошо ушундай өтө дизайны өтө жакшы, туугандар. Ичи аквариум деп койсок болот. Ичинде ушундай күзгүлөрү, айнектери өтө чоң чоң баллон. Мындай Staria унаасы, айтканымдай, Москвага алынган, Москвага жолго чыгат буюрса. Тогуз орундуу. Ички абалын көрсөңүздөр, өтө жакшы, таза. Бул жактан да зарядка сайсаңыздар болот. Бул жак кирпесе салып коесуздар бул жерге подстаканчиктер. Ошо, туугандар, ушуна өтө жакшы абалда. Бул жактарында да зарядка сайсаңыздар болот. Ичи кенен, таптаза бойдон, туугандар. Ошол Москвага 2,5 миллион рубль тегереги болот, достор. Сиздер да заказ кылсаңыздар болот, карап таап алып беребиз. Арт жагы ушундай. Орундуктарды алдына жылдырып, артка жылдырып койсок болот. Дөңгөлөктөрү да жакшы, достор, 70-80% десек болот. Ичтен дискада, дискалар ушундай өзгөчө кооз дискалар. Жактан көрсөк, өтө жакшы абалда. Жактары ушундай, зарядка сайсаңыздар болот. Бул жерден да стаканчик коюп аласыздар. Бул жакта машинанын китеби ушундай. Мотор таптаза, достор, турбо, өтө жакшы абалда. Капотунун стикери ушундай, достор. Машина таптаза, без замен, заводской краскада. Кимге ушундай унаалар керек болсо, кайрылсаңыздар болот, достор, карап таап алып беребиз. Баарыңыздарга ийгилик, саламатта болуңуздар.